Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрөрмандары! Сиздер менен биз бүгүн жаңы текстти окуйбуз. Тексттин аталышы «Ал китабу садыйки», китеп менин досум деген. Ал китаб бул жерде муптада болот, садыйки бунун кабары болот. Эми ал китаб деген бул китеп дегени. Бүгүн сиздер менен окуй турган бул текст аябай кыска, бирок эмне, ичинде маанилүү эрежелерди камтыган. Ошолор тууралуу сөз кылабыз. Эми кеттик. Биринчи которобуз. Иштарайту китабан жадидан. Жаңы китеп сатып алдым. Бул жерде иштарайту, иштара бул фел мади, мабни аля сукун дейбиз. Ту дамир муттасил, фаил дейбиз. Китабан бул мафулун бих, жадидан болсо сыфат болот. Ал эми бул маусуф болот. Анан ма ажмала хазал китаба. Бул китеп кандай гана кооз деп атат. Бул жерде мына ошол услубу таажжуб, таңыркоо услубу колдонулган. Билесиздер, арабтар эки услуб менен таңыркоону билдиришет: ма ажмал, ма афала же болбосо афил бих деген эки тараза менен билдиришет. Бул жерде эмнени айтып атат? Ма ажмала деген сөз колдонулуп атат. Эми бунун иробу кандай болот десек, бул жерде маны мау таажжубия деп атайбыз жана бул ушул жерде муптада болот, муптада болот. Мау таажжубия деп аталынып туруп, бул муптада болот. Ажмала бул феэл мади, ичинде хуа дамир мустатир, фаил бар. Ал эми хаза болсо бунун мафулун бихи болот. Эми ал китаба болсо бунун сыфаты болот. Эми бул жерден ол жумла фиалия болуп калды да, ошол жумла фиалия ол маанын хабары болот деп ироптойбуз. Мына ушундай ироптолот. Кеттик, кийинкини которобуз. Атаалламу кулла яумин калиматин жадидатан. Ар күнү жаңы сөздөрдү жаттайм дейт. Эми буну эмне кылабыз? Ироптойбуз. Атаалламу феэл мудари, марфун биддомма, ичинде ана дамир мустатир, фаили бар. Ал эми кулла болсо бул мафулун бих, мансуб болот. Кулладан кийинки келген ысым эмне болот? Мудоф илейх болот. Яумин эмне болду? Мудоф, мудоф илейх. Негизи кулланы биз зорф деп деле ироптойбуз. Зорф деп, кечиресиздер, мен адаштым, буну мафулун бих эмес, зорф деп ироптойбуз. Кулланы зорф деп ироптойбуз, бирок эмне, ного найып болгон зорф деп айтылынат. Ошондо кулла бул зорф, яумин эмне болот? Мудоф илейх болот. Калиматин болсо мафулун бих болот. Эми мафулун бих биз көбүнчө фатха менен, мафулун бих бул фатха менен болот го дейбиз. Жок, бул жам муаннас салимде, жам муаннас салимдин насп болуусу бул касра менен болот фатханын ордуна. Эми жадидатан болсо, жадидатан бунун сыфаты. Анткени жадидатан деп насп айтып атабыз. Неге? Бул негизи насп болгону, бул жам муаннас салимде не насп болуусу касра менен болот, а бул жерде эмне болду? Фатха менен болду. Насп, насп экөө тең ээрчип атат. Эми кийинкини которобуз. Ал китабу хайру садикин ва рафикин. Китеп эң жакшы дос жана жолдош деп атат. Эми бунун которулушу: ал китабу муптада болот, хайру болсо хабар болот жана бул мудоф илейх болот, мудоф болот. Садикин мудоф илейх болот. Ва харф атф дейбиз, рафикин маътуф деп айтабыз. Ухиббул кутуба касиран. Китептерди аябай көп жакшы көрөм дейт. Эми бунун иробу: ухибби феэл мудари, марфун биддамма, ичинде ана домир мустатир бар. Ал кутуба мафулун бих, мансуб бил фатха болот. Касиран бул не? Мафулун мутлак, наиб мафулун мутлак болот деп ироптойбуз. Мынакей, мына ушундай биздин кыскача текстибиз. Аллахым ушуну окуп, кайталап, түшүнүп. Пайдаланууну баарыбызга насип эткен болсун жана жалпыңыздардын илимиңизге Аллахым берекесин берген болсун.